Ырысапа өт көңгылымда төрөлүп, балалык чашты кези оор жылдарга туш келип, кенедейинен жер казып кара жумуш менен иштеген. Советтик доордун катуу талаптарын кичинесинен тагаткарып, айылдын партия кызматкерлери кайда жөнөтпөсүн, каяш айтып баш тартпай, ак ниети менен эмгектенген. Өмүр бою кара жумуш менен өттүм. Биз иштебеген эчтеке калган жок. Адегенде буудайды кол менен, урок менен ордук. Аны алып барып кырманга жеткирип, өгүздөр менен тегиретип, эгин талкалап, эркектер түнчүндө тапырып, анан андан кийин ат чалгы чыкты. Ат чалгы чыкканда ошону ар бир тегиренип келгинче тестени боолатаң боолатың. Болып атаң тебеленіп, көрінгенден тел оқып дегендей. Анан ақырындық менен отырып, анан андан жана малатынке деген шығып қалды. Аға егін ұшығы бастырып. Қысылч іштедік, қысылч ауызды бұт менен қастық. Біздің қарманыз азырқы маңелі су артериясы болған Чүй каналының құрылышына өзгөчө салым қошқондордың алдыңқы қатарында. Өз айткандай, ал уакытта иш десе ишке тойбой турган учур болгон. Колго кетмеңгүрөк талып, эркектердин калбай чарчаганды билбей иштеген. Ошол мезгилдеги оор күндөрү деле көз алдына тартылат. Чүй каналынан иштеген кишилер калбайткан кишиге каналдан киши көп. Ошол болгон кишинин баарын, тыңыган кишинин баарын алып барып эле каналды касасыңар. Мындай-мындай кылып бөлүп таштайт. Таш, кетмен, чукулук ошолор менен касып, ошондой иштеп. Анан ачарчылык, тамак жок. Бирдеме берген болот ал бир шылдыраган суу. Же ар ким өзүнүн үйүнөн алып барайын десе өздөрү дагы алым берим жашаган убак. Анан ошондон ачкалыктан бир жактан иштейин десе дарман жок, калы жок. Анан карай себеби чуңкур-чуңкур жерлерге эле байкуштар кыйшайып жатып. Каза болгондор көп. Ташты деле насыл келип таш, кишини деле насыл келип таш. Жаш курагында болочоктогу жолдошу Жакыпка жолугуп, экөө бирге түтүн булатып, тең арып, тең карышкан. Тогузду төрөдүм, үчө кайтыш болуп калды. Анан эми Кудайдын кулагы сүйүнсүн, үч уулум бар, үч кызым бар. Баары ар кайсы жерде үй күтүп, жай күтүп, анан келин алып, усагандан усай берди. Канча небере чөбөрөңүз бар азыр? Неберем болсо 21, чөбүрлөр чөбүрөбүз болсо 37, 40га жетип калды. Жаным, күчүгүм, алтындарым. Азыр Ырысапабыз барктуу чоң эне, тайэне, уул кыздарынын көркү, бир үй бүлөнүн тарыхы. Кайга чейин барабыз? Эми бул ар бир кишинин энеси, ар бир кишинин энеси алтын болот да. Менин энем действительно алтын. Мындан жакшы киши жок. Мындан боорукер киши жок. Мындан калыс киши жок. Апам, менин апам өзү алтын киши. Кылым караткан апабыздын азыркы шайдооттулугу көргөндү таң калтырат. Себеби бүгүндө тынч олтура албай эмгекти сүйгөн энебиз үй тиричилигине кош аралашып колго алыш тагылып ийет. Балдарына, келиндерине да мээримин төгүп өстүрүп, туура тарбия берип, азыр үзүрүн көрүп, барктуу карылыкта сый урматтын кучагына бөлөнүп, өмүр сүрүп турган учуру. 100 жыл жашап, элибизге эмгеги сиңген Ырысапабызга биз дагы бакубат карылыкты, ден соолукту каалоо менен сиздерди энелерибиз, аталарыбыз арабызда болгонуна кубана бермекчибиз. Мурат Жолукеев, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.